Биринчи мындай медленно жасап атат. Ана колунан келбеген, билбеген же жасай албаган эмелерге, подрядчиктер эмне үчүн берилет бул жерлерчи? Я сөзсүз келгенде мен бирөө жарымды камашым керекпи же сөзсүз келгенде бирөө жарымды мен жоопко тартышым керекпи? Жасабайсыңарбы, мунун баарын бүтүрбөйсүңөрбү? Бул эмне деген акмакчылык? Эмне болду? Чилдеде жасайсыңар, кыш чилдеде. Кыш чилдеде жасайсыңар. Мына уже сентябрь, уже эртең бир айдан кийин уже бүттү. Тезирээк келсин деп. Я айлык өкмөт берип алчы. Канча үй снос болду? Бул жерден үйлөр эме болду, мына жерден бир үй болду. Анан Заборлордун баары. Мына баягы тротуар эки жагынан. Эки жагынан тротуар. Анан тияктан бир жесир аял бар экен, 60 метрде үйдүн жарымында жүрдү. Значит, иш жок экен да бул жактачы. Иштеп алса иш жок. Адам жок. Эмне кана бүгүн кана иштеген? Дем алыш. Каяктагы дем алыш, каяктагы дем алыш? Мен дем алып жүрөм. Кайдагы дем алыш? Иштеш керек да. Мына эртең күз келип атпайбы? Кайдагы дем алыш? Так, эмне болуп атат могул жерлерде, айтып бериңизчи. Бул жерде азыр быйыл поворотко чейин түшүш керек. 3 километр 9. Анан могул жерге чейин азыр саббейс, бейстер даяр болуп калды. Так. Көпүрөнү азыр балкаларын алып келди деди. Азыр олорду бүтүрсө окшойт. Фирмалар менен сөздөшүп. Менен берсек эле көпүрөнү. Өзү муну 30 күндө бүтүш керек эле да. Азыр эми Кайсы фирма жасап атат муну? Байымбер деген фирма. Мен жакшы иштебей атам. Жок, иштеп атат. А эмне үчүн анан бүтпөй калды? Өзү убагында эмне үчүн бүтпөй калды? Мен өтүп. Биринчиден параллельный проекттен болду. Андан кийин могул жерде бүт замена болуп грунт болчу. Мына ушул участкада. Жок, силер ошол проект жасаганда расчет кылбайсыңарбы? Кайсы мөөнөттө бүтөбүз? Ар дайым мөөнөттү көрсөтөсүңөр дагы мөөнөттөн үлгүрбөй каласыңар. Эмне үчүн мындай болуп атат? Бул жол эми кийин дополнительный кирип калса. Так. Жок, ушул сиз айтканча тетирисинче элдер мага эме кылып атат, жанагы кайрылып атат. Жолду иштебей атат. Мына төгүп төгүп коюп таштап койду, же техникасы жок, же башкасы жок деп. Элдер кайрылгандан мен атайын келдим ошо. Мен өзүм менен келген жокмун, элдин суроосу менен келип атам. Менин маалыматым боюнча мына 2-3 күндүн ичинде курулушка токтоп эметип атат. Адам иштейт. Жакшы, жакшы бек атын. Жок, бул жерде эч ким жүрбөйт деп, бул жерде эч ким жүргөн жок. Могулар иштей бербейби, могулар иштей бербейби. Эмне үчүн силер ошонун баарын согласовать этип ишти токтотпогула? Мына азыр дагы строительный бир ай калды. Бир айда бүтпөй турган болсоңор, мына күзгө кетип каласыңар. Сапаты кандай болот? Сапаты надзор бар. Жакшы. Текшерип атасыңарбы? А эмне үчүн нарындагы жолдор баягы Шералиев көчөсү чатак болот? Кайта кайта эмеге чыгарып атат го видео. Бул жерден баягы подрядчик коронаткандан калган. Эмне кылыш керек? Эми азыр акчасын да алып алган анча-мынча. Анан эми кетирилгенге ал акчаны освоить этиш керек, анан эскертип коет да. Жок, эмне кылышыбыз керек эми? Азыр эми өзүбүз Минтранстын күчү менен аракет кылып атабыз. Ал иштебей койдубу? Иштеп аткан менен эми баягы иштей албай атат да. Анан баягы туура эмес. Алып койду. Мындай ушу эң проблема ушул. Телефонду берчи. Кайсы компания эле? Жол аркылуу берилип койгон да. Алло, саламатчылык, рахмат өзүңүз дагы. Так, мынау Нарындагы баягы Шералиев көчөсүн жасап аткан Бета Групп деген компания до сих пор жасап бүтө элек турбайбы. Биз 15-августка деп мөөнөтүн койбодук беле алар менен кошо, туурабы? Так, министрдин биринчи орун басары ошол жерде жүрөт, баягы Нурлан ким эле, ким эле фамилиясы? Солтонбаев Талант Осмонбекович. Талант ким? Осмонбекович Солтобаев. Солтобаев. Солтобаев деген биринчи орун басары. Мен ага дагы айтканмын Солтобаевка, эгерде убагында бүтпөй турган болсо, камаласың деген. 15-август болду срок коюлган, бүгүн 31-август, туурабы? Тез арада чара көргүлө, эртең эмес, бүгүн чара көргүлө, бүгүн чара көргүлө. Азыр Бета Групптун жетекчисин таап келип, сразу под стражу возьмите, уктуңбу? Начальник УУДга тапшырма бербедим беле? Начальник УУД каякта жүрөт? Жолду күндө мына элдер тартып чыгарып атат, күндө ошол жерде сапатсыз жол курулуп атканын айтып атат. Бирөөң чыкпай карап койбойсуңар, отурасыңар баардыгыңар. Сөзсүз түрдө мен барышым керек ал жерге. Конкретный суроо айтпайсың. Октябрдын 1-ине чейин бүтүрөбүз, э? Туурабы? 10-уна чейин. Октябрдын 10-уна чейин бүтүрөбүз, э? Эгерде октябрдын 10-уна чейин Нарындагы Шералиев, Ленин көчөлөрү сапаттуу, жакшы болуп бүтпөй турган болсо, анда сиз да камаласыз. Уктуңузбу? Мына мен сизге так айтып коеюн. Мына олар жазып атат баардыгы. Уктуңузбу? Мына азыркы мыналар камалгандай сиз да камаласыз. Эгерде октябрдын 10-уна чейин Шералиев, Ленин көчөлөрү Нарын шаарындагы так сапаттуу болуп, баардык талаптарга жооп бере турган бүтпөсө, анда сиз да камаласыз. Уктуңузбу? Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүкпү? Макулсузбу? Я. Эми жумушту башкалар алып барып атканда. Жок, сиз эменин департамент башчысысыз да. Сиз деген жол куруу департамент башчысысыз да, туурабы? Мына айтып атпайсызбы, 10-уна чейин бүтөт деп. Түшүндүңүзбү? Аракет кылып, ошону уюштуруп эметебиз. Буга чейин деле аракет. 10-уна чейин бүтпөсөңүз, камалып кеткенге макулсузбу? Я. Иштей. Бүтпөсөңүз, камалып кетет. Мен карап отурбайм. Все, хватит. Сентябрдын аягына чейин. Все, давай. Иштегин. Карап отурбай жүр. Кандайсыңар? Жолчулар кандай иштеп атат? Я. Саламат, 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 саламат. Салам алейкум, кандай, жакшыбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Жакшыбы? Так. Секинирээк иштеп атат жаман. Наркы жолго салыштырмалуу секин наркы. Мына вот ушу көрдүңүзбү? Кара. Камил каякта жүрөт? Кетти, ана кете берсин. Кете берсин. Бар, кете бер, бар, Нарынга бар, Нарынга. Вперед давай. Камалып кетти. Мына секинирээк иштеп атат деп магадан жалоба эткенен келди. Майлык уктуңбу? Мына мага мына кечээ күнү айтышты бу жерде элдер өтө акырын иштеп атат. Жакшы иш жок деген ошончо атай келди. Шаш бирок мына проектиси чөлө совместно кетти дешичи. Анан жол бийик болуп калды деп жалпы болду. Ошолор боюнча министр өзү келип, алар келип элдерге түшүндүрүп. Өзү адам баласы ушундай, жакшы сөзгө жакпайт. Жакшы сөз уже эме кылбайт да. Бул жерде бир шаардын мэри бар эле. Анан шаардын төрагасы Жалал Абадтачы. Ошо иштеп калбады. Анан кийин экөө эле тытыша берет да, бири бири менен тытыша берет, тытыша берет. Анан кийин бир жолу чакырып айттым: "Эй, талашпай, тытышпай иштегиле. Ынтымак десем, болуптур деп кетти. Дагы деле ошондой эки жолу чакырып айттым: «Эй, талашпай тытышпай иштегиле, жигиттер, ачуума тийбегиле, жаман иштебей жакшылап». Болуптур деп кетишти. Карасам, дагы эле тытышат. Үчүнчүсүндө алып келип туруп, экөөнү тең сабадым. Анан айттым: «Эми төртүнчүсүндө камаласыңар». Азыр жакшы кылып иштеп калышты, көрдүңбү? Адам өзү ошондой да, жакшы сөзгө жакпайт да, жакшы сөз жакпайт, жакшы сөз жетпейт. Жакшы айтсаң, ойлойт да: «А, бул жакшы айтып койду, эми болду экен», — депчи. Жакшы айтканда жакшынакай кылып кыла бериш керек, уктуңузбу? Айыл өкмөт, аким менен чогуу. Кана аким, уктуңузбу? Мына элдердин жалобасын эме кылдырбай, мына заборлорун, үйлөрүн жакшылап карап, эмелерин өзгөр, качествону өзүңөр деле келип текшерип турсаңар болот. Күндө ушул жердесиңер. Мен Бишкекте жүрөм, Кыргызстанды 10 кыдырам мен, и то убакыт таап келип атам. Силер күндө ушул жердесиңер, туурабы? Ошондо да катуураак иштегиле, иштебесеңер болду. Мына элди көрдүңөр, мына айтып атышат, туурабы? Жалоба этип атышат. Э, пацан, э, сен учурашпадың го? Атың ким? Абай. Байчик. Кана, кулагын көрөйүнчү. Кулак кичинекей болсун, бир кез кулак чоңураак экен. Ладно, давай, жигиттер. Тынч болуңуз.